Бул аталган мыйзам жөнөкөй көрүнгөнү менен абдан маанилүү. Бул биздин баш калаабыздын, борбор шаарыбыздын жүзү. Буга мындай жеңил желпи мамиле кылууга болбойт. Мына жерде чакырылып келип отургандардын жооптору дагы, силердин иш аракеттериңер дагы такыр канааттандырбайт. Эгерде силер жакшы иштесеңер, өз милдетиңерди так аткарсаңыздар, бүгүнкү күндөй шаарыбыздын боталасы чыкмак эмес. Мынакей, шаарды аралап көргүлөчү, борбордук көчөлөрдөн баштап кичинекей көчөлөргө чейин бир дагы кыргызча реклама көрбөйсүң, жарнама. Дээрлик 99%ы орусча же англисче. Уят да ушуга. Мына ушул жерде Ички иштер министрлиги отурат, монополияга каршы агенттик отурат. Эмне үчүн силер ушул мыйзам бузуулар менен сөзсүз эле жарандар кайрылышын күтүп отурасыздар? Эмне үчүн өзүңүздөр барып туруп, ошонун баардыгын ал мыногуну деп, оңдо мыногуну деп туруп айтпайсыңар? Эмне үчүн силерде мекенчилдик сезим жок? Атуулдук парзыңарды аткарбайсыңар, кызматтык тиешелүү функцияңарды жүргүзбөйсүңөр, бул жерге келип жомок айтасыңар. Эгерде силер иштегенде, азыркыдай бир жагымсыз көрүнүш болмок эмес. Бишкек шаарынын мэринин орун басары барсызбы? Кана Бишкек шаары? Сиз бериякта караңыз. Биякты. Сиз шаардын башчысы экөөңүздөр аралап көргүлөчү могу эң башкы көчө, Чүй көчөсү менен Манас көчөсүн, Айтматов көчөсүн. Кайсы шаарда жүргөнүңүздү билбейсиз. Бишкекпи, Бишкек эмеспи, бул Кыргызстандын борборубу, борбор эмеспи, билбейсиңер. Эртең шаардын мэри экөөңөр аралагылачы чыгып туруп. Кайсы шаарда жүргөнүңөрдү эсиңер болбойт. 99% англисче, орусча, кыргызча жок. Биринчи чоң кыргызча жазылыш керек. Англисче, орусча мадемекте шапкасын илип алсын. Карабайсыңарбы мындай? Биринчи кыргызча жазылыш керек. Бадырайып, анан кола дейби, мола дейби, баарын жаза берсин. Кичинекей кылып туруп. Көзүңөрдү чоң ачып туруп, барыңар иштешиңер керек. Түшүндүңөрбү? Анан жөн эле бул жерге келип жомок айтпай, мындай мамиле болбойт. Шаарда бир тротуарды же үйлөрдү сүргөндү билесиңер, мыйзамсыз чуркап барып туруп, бирөөлөрдүн кызыкчылыктары менен. А эмне үчүн өзүңөр билип туруп, ушул рекламаларды, жарнамаларды оңдобойсуңар? Бул абдан уят силерге. Шаар жетекчилигине уят. Мына жерде отурган бардык мамлекеттик орган жетекчилерине уят силерге. Эгерде ушундай боло турган болсоңор, келечек силерди кечирбейт. Бул мыйзамга мындай олуттуу, астейдил мамиле жасагыла. Жөндөн жөн эле келип туруп, бул жерде мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп кагаз жүзүндө бир нерселерди окубастан, жүрөгүңөр менен, мекенчилдик сезим менен кызмат кылгыла. Башкага иштебесеңер да, улуттун жүзү үчүн, борбор шаардын жүзү үчүн, кыргыз эли үчүн иштегиле.